Айылдыктар шаарга толуп алып, искусствону түшүнбөй жатат, деп билдирди экс президент Роза Отунбаева. Экс президент Роза Отунбаева Гапар Айтиев атындагы көркөм сүрөт музейинин мурдагы директору Миражан Карачеванын кызматтан алынышына бийлик реакция кылбаганын сындады. Ошондой эле айылдыктар шаарга толуп алып, искусствону түшүнбөй жатат, биз айылдыктардын деңгээлине түшпөшүбүз керек деген оюн билдирди. 3-декабрда болуп өткөн Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин китебинин ачылыш аземинде. Кечээ, мисалы, музейге барбай туруп эле бир үч төрт мындай качкитовская келип алып, жаш министрди коркутуп, значит, директор музейди алып салышты. Силер парламент каякта карап атасыңар? Силерде да комитет бар по социальным вопросам. Бир сурак койбойсуңарбы ошол министрди, вице премьерди, керек болсо премьер министрди, эмне себептен, кандай деп? Ну хорошо, вот датчанка какая то жалаңач чыгып, ушул секс работницаларды, алардын укуктары жөнүндө мындай, ушундай эпатажный формада көрсөтүптүр. Друзья мои, ушул гостиницанын тегерегинде канча ошондой бабочкалар жүрөт, түндүк бабочкалар. Сколько мужиков потешаются в саунах и гостиницах этими девушками дегендей. Вот так они зарабатывают себе на жизнь. Вот так мы тоже, женщины, за них болеем. За то, что вот такая наша жизнь сегодня. Я написала в своей статье, сколько женщин бьют до смерти. Только в одном Бишкеке 14 вот таких вот кризисных центров. Сколько теперь 15-летних, 12-летних насилуют мужики. Педофилы, их развелось тьма тьмущая. И сколько у нас сегодня мужиков, у которых неизвестно сколько жен, понимаете? И неизвестно, в каких целях они их берут, чтобы расписать все, что они наворовали, понимаете? И мы, оказывается, женщины, должны ходить и терпеть, и молчать, и молчать. Слушайте, это была нормальная, умная, серьезная, глубокая выставка, на которой они никогда туда не заходили. Эле музейдин жытын да билбейт, атын да билбейт. Ошол жакта отуруп алып эле, вот, значит, келип, анан эртеси келип коркутуп коюшту ошо музейдин директорун. Эй, жаш бала, биз сени азыр тезиретип коебуз деп туруп. Друзья мои, мы живем в таком обществе, где мы не можем рассыпаться. Правильно вот сегодня говорили выступающие. Слушайте, идет урбанизация, процесс урбанизации. Айылдан абдан көп келди шаарга. Толо. Мына азыр шаардын баары жарымы айыл болду. Мы не можем к вашему уровню идти назад. У меня вчера в офисе кто-то говорит, эртеси бирөө келип, баарыңар эмден баштап жолукча жүрөсүңөр десе, уже такое время наступает, понимаете? Это что такое вообще? С какой стати кто-то нам чего-то диктует? Понимаете, я не оправдываю, что вот там надо в музей обязательно обнаженные такие фигуры и так далее дегенде. Я не оправдываю некоторые экспонаты. Ну просто взять вот так вот и выбросить человека с опытом большим, заслуженного, человек, который хочет изменить страну. Извините, мы с вами рассыпемся на сельских, городских, на мырков и на еще кого-то и так далее, и так далее. И болбойт ошондой. Айылдыктар, кичине ойлонгула, кичине мындай бир өзүңөрдүн маданиятыңарды да көтөргүлө. Болбойт. Современное искусство деген бар бүгүн. Ошондой эле дал ушул иш чарада Жогорку Кеңештин депутаты Садык Шернияз кыргыздын каада салты, маданияты көргөзмөдө жалаңач аял чыккандан бузулуп кетпейт деген пикирин айтты. Ал эми Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов сүрөт музейинде журналисттерге маалымат берип жатып мындай деди: Провокацияга алып келген, атайын жасалган экспонаттар алынып салынды. Ал эми Феминале өз ишин улантат. Иш чаранын максаты жакшы. Мен кечээ ар бир экспонатты карап чыктым. Аларда коомчулукка бере турган жакшы ой, идея бар. Ушунун баарын коомчулук көрүшү керек. Мен жарандарды келип, аларды көрүп, талкуулап кетүүгө чакырам, деди.